Ассалому алейкумдар! Мынакей, бүгүн Нарынга, анан Таласка, буюрса, биздин мекендештерибизден, АКШ мекендештеринен GoFundMe аркылуу чогулган каражаттын эсебине алынган концентраторлор жана ошондой эле мына BSW Hessen Germany коомунан алынган каражаттын эсебине ушундай концентраторлор кетип атат. Жана ошондой эле мынакей, ушу Германия коомунан алынган ушундай пульсоксиметрлер ар бир концентраторго жанына кошулуп берип атат, врачтарга берилет. Ар бир концентратордун үстүндө ушундай жазылган, мунун баардыгы атайын бекер колдонулат, ким аркылуу алынган деп. Жана ошондой эле бүгүн мынакей, Украинадагы биздин диаспоранын атынан келген Азамат байке ушундай СИЗ костюмдарды да кошуп берип атабыз чогуу. Жана ошондой эле мынакей, Ордо Трейд ишканасы бизге демөөчү болгон антисептиктерди кошуп, ушинтип. Анан ар бир өтө маанилүү нерсе, бунун ичинде өзүндө эки эле канюля болот, бирок биз дагы да экиден таап, экиден дагы экстра кошуп берип атабыз ал жакта колдонулган деп. И ар бирөөнө ушундай мына акт прием передача менен жазылып, эмне, канча даана кетти, печать менен, тияка барганда печать менен кол коюлуп, мунун баардыгы бекер берилсин деген ниетте. Буюрса, колдогондордун баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. АКШдагы мекендештерибизге, Германиядагы мекендештерибизге, Украинадагы мекендештерибизге. Бар болуңуздар, аман болуңуздар! Бул концентраторлор муктаж болуп жаткан айылдагы ФАПтарга, буюрса, кетип атат. Мынакей, Элим Барсың биздин Таластагы өкүлүнө тапшырып берет, Улан мырза. Эрик мырзанын атына мынакей, атайын биздин жакта өкүлүбүз бар, ал ушу айыл айыл кыдырып барып, колуна тапшырып беришет. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Кайрымдуулукта жарышалы, бар болуңуздар! Рахмат. Сиздерге ак жол, аман эсен барып келиңиздер. Рахмат, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун.